Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Сталин айылындабыз. Сталинден бүгүнкү чыгарылышта ушул Жигит айылынан бир аттын чоңу чыгат, иншалла. Алдыңыздардагы кара кашка аттын маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ат тууралуу Жигит Али маалыматты берет, чогуу көрөбүз анда. Жигит Али, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Көрүшүп коелу, а чё-то. Айтып өткөрдүң, жакшы. А, жакшы. Өзүң кантасың? Аттын чоңу чыгат экен, а? Аттын чоңу чыгат экен бул чыгарылышка дагы. Өткөндөгү көк эмне эле? Кай аты эстен чыгып атат? Акула. Акула, а? Акула вообще. Талаш менен сатылды, а, ошол, а? Жакшы ат экен эле да. Алдыңыздарда кара кашка, достор. Аттын кези. Сиздерге азыр маалымат жеткизебиз. Жигит Али, аттын жашы канча болуп калды? Жашы бышты, 3 жаш. Быштыбы, а? Өспүрүмбү? 4 жаш болот. Күз айларына барып жаңасы. Ооба. Азыр сай элек да. Азыр сай элек. Жылоолору, тездиги тез экен. Тездиги тез экен жаным. Ат болсо ушунчалык болот. Ат болсо ушунчалык болсо керек, а, жигит Али, а? Фотосу менен жакындан бир аттын кабактарын көрсөтөйүн. Калласы өзү бир. Берга бурчу, берга. Өзү бир дүйнө деген каш кабагы. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мынакей. Көрүңүздөр, машалла, машалла. Төрт казыгы тазабы? Тап ден соолугуна. Эч бир жеринде айыбы жок, а? Аркан кек казыгы кабак экен. Чатаяктарына сан. Чатаяктары жакшы экен. Чоң ат экен, жаныбар. Бою дагы 1,70ке жакын чыгып калса керек. Жигит Али, породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы Россиядан келген бул делечи. Россиядан келген, а? Бою канча чыгып калат? Бою 70ке азмы жетпей калат. 68 уровень да. 68ге жооп, а? Токточу, мен бир мындай чагалап көрбөйм, өзүмдүн дагы бир чамам бар да менин дагычы. Токтотчу жаныбарды. Негизи бою, ооба, бою бийик. 65 Жакындап калат. 70ке жакын чыгып калат. 65тин үстү да, а? Узундугу узун, субагай. Үйүргө кое турган экен негизи, а? Ооба. Сыны жакшы экен. Сыны барсаң. Сыны жакшы экен жаныбардын. Чуркаштары дагы, тездиги дагы тез. Мына көкүрөк мүчө, төрт мүчө баары келишкен. Болду, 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 жигит Али, болду. Кора табыштарын бердим сайдыда. Тездиги тез, а? Кармаганга жоошпу? Бармак кеткен өтө жоош. Жоош, а? Жоош экен. Такага дагы жоош. Бул эми улак көрө элек, дагы бир тарбия керек буга, а? Ооба, алган адам дагы тарбия. Алган адам үйрөтүлөт, бирок зардасы жакшы, а? Тездиги, Өтө күчтүү. тездиги тез. Сынында карасаң ушунчалык болот экен. Кайманаты кандай эле бунун? Кайманаты каракуш деп коет. Кара куш. Кара куштун эми баасын айт бир келиштирип. Эл сурай турган баа коюп берем. Канча дейбиз? Айтса өзү. Мен арзан нерсе албайм, өзү билесиң. А, Таза товар алган кымбат алам. 6800 доллар жакын. 6800 доллар, а? Кеми бар, а? Кеми бар, достор. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Келиңиздер, достор. Анан Жигит Али да өзүндө унаа бар, жеткирип берүү, доставкалар сөзсүз түрдө уюштурулат. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.